Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана күйөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен мен, Талай Абдыкадыров. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүнкү чыгарылышта Ош Чапалак базарынын жол тарабында жайгашкан, сатыла турган арзан унааларды сиздерге чыгарып, маалымат беребиз. БМВны канча турат, ака? 100. Мында кара түстүү БМВ турат, баасы 100 000 дейт. Араңыздарда БМВ үлгүсүндөгү унааларды дагы сурагандар болгон. Азыр 94-жылы чыгарылган. Төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. 1.6 экен объем. Артканкы видтерди дагы көрсөтүп берейин. Салондоруна көз салайынчы. Салондор да жакшы, пробег өчүк экен. Ключ жок, аз ключ ээсин алып койду. Баасы 100 000. Ак түстөгү Тико 0210 номеринде экен. Баасын канча атасыз, ака? 120 000 сом. Состояние орточо, өтө жакшы. 08, 96-жылы чыгарылган. Төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Каерде жүргөн Тико, ака, бул? Жалал Абадта. Дөңгөлөктөрү титановый дөңгөлөктөрдө. Арткы тараптарында көрдүңүздөр. Эми ички абалына көз чаптырайлы. Салондору дээрлик жакшы, стеналарга чехолдор кадалган. Пробеги 270 канча миң, 277 000 экен. Ака, кеми болобу? Болушу 110. Варианттар болбойбу? Мынак алдында дагы кызыл түстөгү Матиз турат, ушуну чыгарып берейин. Канчаны атасыздар, акелер? 150 кеми бар. Варианттар барбы? 2007-жылдагы, механика. 0554 10 30 74 номерлерине чалып баарлашсаңыздар болот. Каерде жүргөн Матиз бул? Жакында эле Россиядан келди, а? 10 күн болуптур келгенине. Келиңиздер, ички салонун дагы тартып берейин. Ички салону дагы дээрлик өтө сонун, жакшы. Стеналарга чехолдор кадалган, кожаный чехолдор. Пробеги 100 000 экен, механика. Кеми болобу, ака, кеми болобу? Кеми болот да. Канча кылып бересиздер эми, болсун, айтыңызчы? 130-35ке болсо берет. 130-35ке болсо бересиздер. Варианттар болбойбу? Жок, вариант. Обмендерчи? Жок. Обмендер дагы жок, варианттар дагы жок. Чалып сурап көрүңүздөр. Артканкы видти дагы көрсөтүп берейин. Алдында дагы ак түстөгү Тико турат. Арзан унаалар. 5394 номеринде экен. Азыр баасын сиздер менен чогуу байкайбыз. Артканкы видтерди дагы көрсөтүп берейин. Алманы сурайлычы, баасы канча болот. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, аба, кандайсыз, жакшысызбы? Унааңызды канча атасыз? 60 деп атам. 60. Охо, ички абалы өзү жакшы экен. Кеми болобу, аба? Каерде жүргөн бул Тико? Кеми бар баардыгы. 300 000 экен пробеги. Варианттар жокпу? Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жол, машиналарга алмашасыздарбы? Жок. Жок, вариант дагы коюп Вариант бербейсиз. жок. Мынак сурап атасыз. Болсун, айтың, канчага бересиз, аба? 45ке. 45ке бересиз. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Ушул Тикону алыш үчүн мына номерлерге кайрыласыз: 0556 03 35 05 номерлерине чалсаңыздар болот. Жылы канча дедиңиз, аба, жылы? Жылы 95. 95-жылы чыгарылган. Кара түстөгү Мерседес Ош номеринде экен. Баасы 150 000 сом дейт. 0550 85 51 55 15 02 номерлерине чалсаңыздар болот. Постоянно жакшы, сыртка абалы. Сиздики, ака? Можно вариант дейт, э? Варианттар дагы бар экен. Обмен. Чалып сурап көрсөңүз болот. Ээси жок экен. Ички абалын мындай алып көрсөтүп берейин. Состояние жакшы. Чалып баарлашып көрүңүздөр. Көк түстөгү Ланос, 2169 номеринде. Баасы 80 миң сом. Ээси жок экен, сиздерге чыгарып берип жатам. Жакса, чалып көрөсүздөр. 97 жылы чыгарган, 1.5. Алмаш жолдору да бар экен. Чалып баарлашып көрүңүздөр. 07 Жигулиси. Состояние орточо. 2001 жылы чыгарылган, 0999 47 89 09 номерлерине чалсаңыздар болот. Аркаңкы вид ти дагы сиздерге көрсөтүп кетейин. Ассалому алейкум, акелер, кандайсыздар? Унааңыздар канчада, достор? 90 кеми бар. 90 кеми бар. Каерде жүргөн Жигули, ака, бул? Ошто. Ошто эле, Фуркатта жүргөн Жигули. Пробеги канча экен? 175 миң экен, а? 177 миң экен. Кеми болобу, ака? Обмендер барбы? Нак сурап атасыздар. Төмөндөгү азыркы мен айтып кеткен номерлерге кайрылсаңыздар болот. Дагы бир ак түстөгү Тико. Дөңгөлөктөр көрүңүздөр, титановый дисктерде. 1997 жылы чыгарылган, 0555 20 21 20 номерлерине чалып баарлашсаңыздар болот. Кыргызстанга салам жолдоп атат. 80 миң дедиңиз. Кеми болбойбу? Сүйлөшүп көрөбүз. Айтыңызчы, тогото жер канчага бересиз? 75ке бересиз чыкса. Варианттар жок. Обмен дагы жок. Ички абалын дагы бир сырадан көрүп баа берсеңиздер болот. Состояние жакшы. 364 миң километр жүргөн экен пробеги. Сиденьеларга дагы чехолдорго да алган. Баардыгы законный. Чалып баарлашыңыздар.